Yürüyüşü, Cümşahtadı, bizden çağırga ıngaylı iken. 15 жылдан бери шаардык муниципалдык автоунаа ишканасында унаа кербен башчысы болуп иштеген Таалай Арапбаев жаңы келген автобустарды баштан аяк сынап бүттү. Техникалык сапаты өтө ыңгайлуу. Мырзалар эле эмес, айымдарды эле бат үйрөнүп, айдай турган жеңил автобустар экенин айтат. Ага барынан да ичиндеги кондиционер орнотулганы жаккан. Анткени жайдын аптап күндөрүндө таңдан кечке автобустун ичинде жүргөн айдоочуларга чындыгында кыйын болчу. Bu can avtobuslar Samarkand'dan geldi. Hazır pasajırız ki periyoska go. En ıngaylı o. Kondisyonelleri var bulardın. Alan avtomat karopka bir çemberki murdağı karanında pasajırlar çıkartırgan cilleri panduslar var bulardın. Ingaylı demesi. Alan bulardı. Özü garantiyası milyon bol vatat. Yemiş yelge, invalidlerge Sidenyalar var, anan zaryatlikleri var, sotka zaryatka kalatırgandarı. Бул Ош шаарына жаңы келген 100 дана автобус жакынкы күндөрү каттамга чыгат. Алар калаанын 4 багыты, башкача айтканда 125, 143, 107 жана 149-чу каттамдардагы жүргүнчүлөрдү ташыйт. Атайын номерациялар келип, мына көрүп атасыздар, бүгүндөн коюп баштадык. Буюрса жакын күндөрү чыгарабыз. Менем жакын күндөрү дегенде мындай тактоо иретинде айтып коеюн. Мынал эртең айт майрамынан кийин бизге ошол самоавтодон атайын специалисттер келет. Ошолор келип биздин айдоочуларды, ошол эле мына колонна башчыларыбызды өзүм баш болуп окуйбуз. Буюрса ошол окууларды өткөндөн кийин биз этап-этапы менен жумушка чыгарабыз. Учурда 100 автобуска 100 айдоочу ишке алынып, алар сыноо мөөнөтүн өтөп жумушка даяр. Атайын түзүлгөн комиссия 3 жылдан кем эмес коомдук транспорт айдаган жарандарды тандап алган. Мен өзүм маршрутта иштегем, буга чейин Бишкек шаарында. Анан бул жерге киргениме уже 10 күн болду. 10 күндөн 5 күнүн стажировкада жүрдүм. 3 күн иштедим. Bugün, geçe bugün kadmay. Şartları yani bizde aylığı oşu vıxatla min somdu. Zarplata ol berinet, berilet ayına bir yolu. Эми бул коомдук унааларга электрондук төлөм жүргүзүүгө шарт түзүү жагы каралып жатат. Ал үчүн атайын адистер чакырылып, сынакка катышкан 3 компаниянын сунуштарын талдап жатышат. Конкурска 3 участник катышкан. Алар айта кетсек, Тулпар катышты, БПЦ компаниясы, Золотая корона деген компания катышты. И анан тышкары Элдикбей деген компания катышты. Биз азыркы учурда алардын берген сунуштарын караштырып атабыз. Кимдердин шарттары эң ыңгайлуу болсо, ошолорду тандайбыз буюрса. Ушул айдын аягына чейин окутуу, даярдык иштери жүрүп, май айынан тарта автобустар каттамга чыгат. Ош шаардык мэриясынан билдиргендей, жыл соңуна чейин калаага дагы 100 троллейбустун келиши күтүлүп жатат. Зыйнат Ибраимова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.